Дагы бир жолу ниеттерди жаңылайлы, акыретке болгон ниетти бекем кылайлы, түбөлүктүү жашоону эстейли. Мына биздин ушундай мусулман бир туугандарыбыздын дагы бирөөсү, 5 жаштагы кичинекей Эламан деген бир тууган уулубуз, балабыз ооруп атыптыр сөөгүдөн. Ошого азыр төрт жол химия алып, уже бешинчисин көтөрө албайт. Бул Турцияга барып, ошол жактан дарыланыш керек деп жатат, операция болуш керек деп. Операциянын акчасы 50 000 доллар экен, туугандарым. 50 000 доллар бир адам үчүн бир машинанын акчасы. Барып туруп 50 000 долларга бир машина минип жатабыз, туугандарым. Үйдү 50 000 долларга косуп салып жатабыз. Ошого жардам көрсөтө албайбызбы, туугандарым? Келиңиздер, ошондой ооруп жаткан кичинекей ымыркайларга, Палестинадагы кичинекей балдарга колубуз жетпей жаткан болсо жардам берүүгө, бирок ушул Кыргызстанда жашап жаткан кичинекей ымыркайлардын, бир туугандарыбыздын өмүрүн сактап калууга себепчи болуп калалы, туугандарым. Келиңиз, бериңиз. Бердиңиз, Алла Таала эртең акыретте жанагы аятта айткандай түбөлүктүү жашооңузга алып берет. Калтырдыңыз, ал бул дүйнөдө калат, акыретте эсебин беребиз. Колуңуздардан келсе, ошол м банктар менен которуп которуп, Алла үчүн бериңиздер.